Түз эфирде жаңылыктар, студияда Канат Авазбеков. Саламатсыздарбы? Азимжан Аскаровты өмүр бою эркинен ажыратуу боюнча Базар Коргон райондук сотунун өкүмү өзгөртүүсүз калды. Мындай чечимди Аскаровтун ишин карап жаткан Чүй облустук соту чыгарды. Соттук териштирүүдө судьялар бул иш боюнча күбөлөрдүн жабырлануучулардын көрсөтмөлөрү ырасталып, Аскаровтун күнөөсү аныкталганын белгилешти. Азимжан Аскаров 2010 жылы июнь окуясында улут аралык кастыкты козуткан, башаламандык уюштурган жана милиция кызматкери Мыктыбек Сулаймановду мыкаачылык менен өлтүрүүгө катышкан деген айып менен өмүрүнүн аягына чейин соттолгон. Өткөн жылы Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитети Аскаровдун ишин кайрадан карап чыгуу сунушун киргизген. Мындан улам ишти кайра териштирүү Чүй облустук сотуна берилген. Кыргыз Республикасынын жаза кодексинин 59-кү беренсин негизинде белгиленген жазаларды бири-бирине толук кошушулуу менен 3 жылдык юридикалык билимди талап кылган укук коргоо адвокатура, материалдык контора, прокуратура органдарында белгилүү бир кызматтарды ээлөө жана өкмөттүк эмес мекемелерге уюмдарга иш жүргүзүү укугунан ажыратуу менен биротоло Аскаров Азимжан өмүр бою эркиндигинен ажыратылсын, мүлк мамлекеттин пайдасына конфискацияланса. Бишкек Ош жолундагы Сосновка постунда бардык унааларга чектөө киргизилди. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Министрликтин маалыматында Бишкек Ош унаа жолунун 255 чакырымына кар көчкү түшкөнгө байланыштуу чектөө таңкы саат 6-дан баштап киргизилгени айтылат. Тоолуу аймактардагы каттамдарга кар көчкү түшүү коркунучу бар. Мындан улам өзгөчө кырдаалдар министрлиги кар көчкүнү атайлап түшүрүү иш-чараларын жүргүзөт. Карды атайлап түшүрүү иштери 24 январдан 30 январга чейин Бишкек Ош унаа жолунун 132, 137, 198, 265 чакырымдарында жана Ала Бука Канышкыя жолунун 65, 100 чакырымдарында жүрөт. Иш-чараны өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам тобу жетектейт. Министрлик кар көчкү түшүү коркунучу бар тоолуу аймактар менен жол жүрүүдөн баш тартууну сунуштайт. Чек ара коопсуздугун мындан ары бекемдөө, өлкө чек арасынын кол тийгистигин камсыздоо боюнча милдеттерди натыйжалуу аткаруу үчүн чек ара бөлүктөрүнүн мобилдүүлүгүн арттыруу зарыл. Мындай пикирин президент Алмазбек Атамбаев өлкөнүн мамлекеттик чек ара кызматынын төрагасы Мирбек Касымкуловду кабыл алган учурда айтты. Жолугушууда президентке мамлекеттик чек арадагы жалпы абал, ошондой эле өлкөнүн тышкы чектерин бекемдөө чаралары тууралуу маалымат берилди. Касымкулов чек ара бөлүктөрүнүн аскер кызматчыларынын күжүрмөн даярдыгын жогорулатуу иштери, чек ара инфраструктурасын мындан ары өнүктүрүү жана мамлекеттик чек арадагы өткөрмө бекеттеринин ишин жакшыртуу пландары жөнүндө президентке баяндама жасады. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков 16 январда болгон авиакырсыктын себептерин иликтеп жаткан эл аралык авиациялык комитеттен келген Леонид Каширский менен жолугушту. Эскерте кетсек, Каширский кырсыктын себебин иликтеген комиссиянын төрагасы. Ал премьер менен жолукканда авиациялык комитеттин эксперттери авиакырсык болгон жерде кыйроонун себептерин иликтөөнүн жыйынтыктоочу баскычын жүргүзгөндүгүн жана жакын арада кыргыз коомчулугуна толук маалымат берилерин билдирди. Комиссия мындан ары иликтөө ишин Бишкекте улантат. Акын драматург Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты кыргыз эл акыны Эгенберди Эрматов узакка созулган оорудан кийин 66 жашында дүйнө салды. Эрматов Кадамжай районундагы Пум айылында 1951 жылы 10 июлда туулган. Акын Шаар жана Тоолук, Өмүр издери, Туяктын ыры, Саймалуу таш, Махабат, Исфайрам авазы аттуу ыр китептердин Аксаткын менен Мырзаул драмалык чыгармасын Мухаммед Пайгамбар деген дастанды жазган. Чыгармаларынын 7 томдугу жарык көргөн. 2010 жылы Социал Демократиялык партиядан Жогорку Кеңешке депутат болуп шайланган. 2013 жылдан былтыркы жылдын аягына чейин президентке караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясынын төрагасы болуп эмгектенген. Коомдук тартипти бузгандарга жаза күчөтүлдү. Өзгөртүүлөр киргизилген административдик жоопкерчилик боюнча кодекске президент Алмазбек Атамбаев кол койду. Мыйзам коомдогу адептүү жүрүш турушту калыптандыруу, жаштардын тартибин жакшыртуу максатын көздөйт. Ага ылайык коомдук жайларда ичимдик ичкен, баңгизат колдонгон жана коомдогу баалуулуктарга сыйбаган көрүнүштөрдү жасаган адамдарга айыппулдун суммасы көбөйтүлөт.
Кыргызстандык окуучу кыз Бириккен Улуттар Уюмунда баяндама жасады. Айтурган Жолдошбекова Ысык Ата районундагы Жапаркул Албаев атындагы орто мектептин 11-нчи классынын окуучусу. Ал өзүнүн 3 мүнөттүк баяндамасында Кыргызстандагы кыздардын укуктары тууралуу айтып берген. Гендердик зомбулук менен күрөшүү күнүнө арналган эл аралык жыйындын катышуучуларынын арасынан Айтурган эң кичүүсү болду. Сүйлөп бүткөндөн кийин ага Бириккен Улуттар Уюмунун мурдагы баш катчысы Пан Ги Мун келип, Кыргызстан үчүн сыймыктанарын, себеби бул өлкөдө Сиздер жаңылыктардын түшкө чыгарылышы менен тааныштыңыздар. Саламатсыздарбы?